Короче, түшүп тур мына видео регистраторго. Өзүн айда демсеки интел. О, Мекенештер Куба такси каналына кош келипсиздер. Бүгүнкү чыгарылышта Москвадагы эң жаш жигиттин таксиде иштеп аткан эмесин тартып беребиз. Ал баланын аты Нуржигит, 2000-жылкы бала экен. Нуржигит кел бияка. Кандайсың Нуржигит? Салам алейкум. Жакшы иштериң болуп атабы? Шүгүр. Нуржигит, жап-жаш бала болуп кантип таксиде иштеп жүрөсүң? Ошол правомду алгандан бери ошо 2020-дан бери ошо Яндекс таксиде иштеп, башында ошо доставкада, анан таксиге өтүп, ушул убактан бери таксиден чыкпай иштеп жүрөм. Ошондо кайсы жылдары алдыңыз? Эми кайсы жылдары баштадың иштеп? 2020 майларда баштагам. 2020. 5 жыл таксиде иштеген турду, э? 5 жыл болуп калды. Эми таксиде иштеп эмне таптың, эмне кылдың? Ийгиликтер жетиштиңби? Кээки жактан плюстар деле болду, анан жаман жактары деле көп болду. Чоң ийгиликке жеттим деп да айта албайм. Ар бирибиздин ырыскысы менен экен. Пешине эмне түшүп келсе ошол болот экен. Ошо. Мекенештер, бул бала өткөндө жакында эле абай болгон. Эмне үчүн авария болду? За рулем айдап кетип баратып, уктап кетип, встречка машина түзгөн. Встречкадагы машинадагы таксист болгон. Ошол жөнүндө айтып берчи мага. Сен кантип уктап кеттиң такси айдап баратып? Мен ошол акыркы заказым болчу. Түнкү саат 3 болуп, клиентим дагы мас болуп, өзүм уйкум келип, араң айдап жүрүп, уже чыдабай кетип, көзүм илинип кетип, эки фараны көргөндөн эле ойгондум. Ага чейин вообще эсимде жок болчу. Кандай кетип баратканым да эсимде жок. Туруп эле встречкага чыгып кеткеним, ойгонуп кеттим. Анан уже поздно болуп калды. Тормоз басканга да жетишпей калды. Машинаны башка жака бура берейин десем да жетишпей калдым. Ушундай кырсык болуп калды. Мына мекенештер, бул машина жанагы Geely Coolray деген машина, ушуну сүзгөн. Встречкага чыгып туруп, берки өзү айдап келаткан машина кол болгон. Аны азыр көрөсүздөр. Сен ошондо 2-3 күн уктаган эмессиң да? Мындай жакшы уктабай, чарчабай? Жок, өзү жакшы эле күндө эле 5 саат, жок деген 6 сааттан уктап иштеп жүргөм. Ошо акыркы сменаны бир 14 саат иштеп, уже көз чыдабай калып, нерв болуп уктап кеттим. Угушумча бул негизи бул ДТП авария. Мен угушумча биринчи эмес экен да. Буга чейин дагы авария болуп, ошол карыздарың көп экен, э? Карыздарың көп беле? Ооба. Канча миллион карызсың ал кишиге, биринчи кишиге? Ошол 2020-дан бери ошол бир эле киши менен иштешем. Анын бир эмес, уже бул 4-үнчү машинасы болчу. Анан ремонт кылып, кайра карызды кошуп коет, кайра карызды берип, ич эле кутултура албай койгон бул. Жок, таксиден чыгам, айлыкка кирейин десем да ынабай, мени качып кетет деп, постоянно каерде жүргөнүн билиш керек деп, ошон үчүн машинасын берип койгон. Жөө жүрбөй, айлыкка кирсең качып кетесиң деп, мен ошо машинадан түшүртүрбөй ушунча жылдан бери 3-4 машинасын айдап туруп, ошо 2 миллиондук карызды башыма илип коюп, азыр эми берип жүрөм, айла жок. Дагы 3 жыл иштей бересиң дейт, ошону бермей сайын. Ал ДТП'ңде утулганча эле мындай авария болуп калды. Мына буга чейин 2 ай мурун бир ДТП болгон. Анын акчасын, ремонттун өзүнүн акчасынан кетирип, күнүнө мен болгон иштеген акчамды төкпөй чачпай 12 кечке маал 12де которуп, ошону төлөп бүтөйүн дегенде мына 20 миңдей калган эле. Ошо кайра авария болуп кетти. Мен айттым, кой, мен машинаны айдап эле коеюнчу, айлыкка эле кирейин, айлыгымдан бөлүп берейин десем, жок, силер качып кетесиңер, сен жөн эле кой, айлык таксиде эле иште деп, мен ушундай зор тагым болчу. Анан мен айла жоктон кайра айдашка туура келди.
Мекендештер негизи бул Нуржигит өтө карызга батып кетиптир. ДТПдан ДТП боло берип карызы шаштаңдап кетет. Анан жанагындай ошо 2 миллионду төлөбөй эле кетип калайын десе, тиги киши бүт паспорттан алып калыптыр. Только жанында правасы бар экен да. А бирок эми ал киши негизи кыргыз эмес өзүчү, бирок нациясын айтып эле коелу. Анан сөзүнүн ачыгы мындай да, мекендештер, кичине жардам сурай элеп атабыз. Бул баланын бүт озук жана кеткендер бүт жабылып калыптыр да, эч жерден акча ала албайт, эч жерден акча бербейт. Анан ушул экранда көргөндөй эле жана ДТП боюнча кыргыз баланы сүзгөн. Ошого ремонтуна бир 600 миң, 700 миң кетет экен да. Аны муну өзү бере албайт экен. Анан ошол айдап жүргөн машинасынын страховкасы жок экен да мунчу. Короче, ошол жанагы муну буга берген киши муну карызга эле батырып берет экен да. ДТП болгон сайын карызга батырып эле коркутуп алыптыр мунчу. Анан ошо экинчи машинанын ДТПсын кичине хотя бы элден жардам сурасакпы дегенбиз. Өзүнө кайрып кетти элдерге. Ассаламу алейкум, кыргыз мекенин. Ошол машинанын ремонтунун акчасына мен чын айтмакчы эч каражатым жок жардам бергенине. Аракет кылайын дейсиң, бирок бүт болгон иштеген акчаны ушул алып коет. Азыр билбейм да. Силерден колдон келишинче жардам сурайын деген мүмкүнчүлүк болсо. Мекендештер, кимде ким акча которгусу келсе, кайсы номерге? Сатыбек байкемдин номери 8925 285 4708 ВТБ Жетинковко. Ушул астыдагы номерге которуңуздар. Барыңыздарга ак жол. Ким которсо, ким неме кылса, баарыңыздардан ыраазыбыз. Ошол мекендештер бул өзү бала ошол авариядан кийин больницага жатып чыккан. Өзүнө жакшы келе элек, анткени ичиндеги бар организмдер ордунан жылышып кетиптир да, баягы авария болгондочу. Ошон үчүн мекендештер ар бирибиз кайдыгер карабайлы. Негизи мен көбүнчө такси мекендештер көрөт. Такси мекендештер хотя бы 50 сомдон 100 сомдон болсо дагы чыдап кетиңиздер. Жардам берип кол. Мен да аябай көрүп мындай тескери карап кетким келбеди да. Негизи жаш бала экен өзүчү. Ошон үчүн давайчы күч бирдикте бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып жардам берели мекендештер. Аман болгула.